Улуттук коопсуздук мамлекеттик комитети Азимбек Бекназаровго карата Өмүрбек Текебаев менен Дүйшөнкул Чотоновдун сотунда жалган көрсөтмө бергени үчүн кылмыш ишин козгоду. Коомдук ишмер Азимбек Бекназаровдун Атамекен партиясынын лидери Өмүрбек Текебаевдин сотунда сүйлөгөнү тууралуу айткандары монтаж эмес экени аныкталып, жана буга байланыштуу кылмыш иши козголду. Бул тууралуу бүгүн Улуттук коопсуздук комитетинин маалымат катчысы Рахат Сулайманов билдирди. Анын айтымында иштин козголушуна Алматыда жасалган фоноскопиялык экспертизанын жыйынтыгы негиз болгон. Жалган көрсөтмө бергендиги тууралуу айткан сөзү камтылган видео жазууну дагы бекитип берген. Бул жерде Бекназаров, Текебаев жана Ата Мекен партиясынын башка тарапкерлери 2010-жылы убактылуу өкмөттүн мүчөлөрү болуп туруп, Мегаком уюлдук компаниясына көзөмөл кылуу максатында анын ишмердүүлүгүнө кийлигишип турушкандыгын маалымдаган. Жогоруда айтылган аудио жана видео жазууларды текшерүү максатында фоноскопиялык идентификациялык изилдөө дайындалып, Казакстан Республикасынын Алматы шаарындагы көз карандысыз эксперттик мекемесинин адистери тарабынан жүргүзүлдү. Бул изилдөөнүн корутундусу боюнча интернетте жайгаштырылган аудио жана айткулоо берген видео жазуулардагы үн Бекназаровго таандык экендиги так аныкталды. Ошондой эле кандайдыр бир монтаждын жана өзгөрүүлөрдүн белгилери табылган жок. Бул чогулган материалдардын негизинде кылмыш иши козголуп, тергөө башталды. Өткөн айда интернетте Текебаевдин сотунда күбө катары берилген көрсөтмө боюнча Бекназаров менен Атажурт партиясынын лидери Камчыбек Ташиевдин сүйлөшүүсү деген аудио тасма тараган. Анда Бекназаровдукуна окшош үн "Сөөгүм агарткы чакалып айттым, ар калыпта айткан сайын Кудай өзүн кечир деп жаттым" деп сүйлөгөн. Бирок Бекназаров да, Ташиев да ал монтаждалган тасма экенин айтып чыгышкан болчу. Эми үндү окшоштуруп коюш, жол болсо бирөөнүн сүрөтүн окшоштуруп коюш бүгүнкү баягы техниканын жетишкен заманында бул оюн деле эмес. Бир куудулга кичине тыйын берип коюп, Бекназаров туурап койсоң Бекназаров эмес, Бекназаров чоң аталарынан бери туурап берет. Туура эле атпайбы, Атамбаевди туурап атат, Акаевди туурап атат, дале туурап коет, үндү чыгарып коюшат. Ошондуктан мен ойлойм, Текебаевдин өкүмү чыгар да ошол убактылуу өкмөттүн берген көрсөтмөлөрү жалган экенин жокко чыгарышын ушуну ойлоп чыгышты.